Я сам оттуда. Ой! Кыргыз мамлекеттик куурчак театры Сулайман Тоо музейинде. Бүгүнкү театрдын өзгөчөлүгү көрүүчүлөр өлкөнүн булуң бурчунан келген балдар. Азыр алар куурчактардын жумугунан кийин аны өз тилинде кол жаңсоолор менен талкуулап жатышат. Албетте биз кол жаңсоо тилин түшүнүп албайбыз. Аны балдардын мугалими төмөндөгүдөй которуп берди. Булардын эске тутуусу память деп коебуз да, зрительный память да. Булар көбүнчө көрүү аркылуу бирдемкелерди кабыл алышат. Анан эми, конечно, жаңсоо тили бул өзүнүн окуучулардын өзүнүн родной тили да. Анан көбүнчө биздин мектепте биз буларды кадимки коомго кошушубуз керек да. Биздин милдетибиз ушул балдарды кадимки сүйлөгөн адамдардын арасына кошуу. Андан соң балдар Сулайман Тоо музейин кыдырып чыгышты. Буга чейин мындай шартта гид кызматын пайдалана алышпай келген болсо, бүгүн балдарга 5 гид кызмат көрсөттү. Алар АКШ элчилиги колдогон атайын долбоордун алкагында алдын ала атайын окутуудан өтүшкөн. Анын натыйжасында кол жаңсоо менен балдар музейдеги экспонаттардын тарых таржымалын уга алышты. Жанагы саякатында музейде жөн эле көрүп кеткен болсо, бул сапар биз ар бир музейдин экспонаттарына, анын ар бир бөлүктөрү эмне кандай бөлүктөн турат, кандай маалыматтарды камтыган, маалыматтар менен камтыдык да бул жаш балдар үчүн өтө чоң, өтө оор жана ошондой эле өтө маанилүү маселе болду деп ойлоном, себеби маалыматты кабыл алуу дагы абдан татаал. Мындан тышкары кечээ күнү Сулайман Тоо музейине өлкөнүн 7 областындагы аймактардагы музейлердин кызматкерлери чогулган. Алар биргеликте күнү бою музей ишин жакшыртуу, сапаттуу кызмат көрсөтүү боюнча талкуу өткөрүштү. Семинардын алкагында бир катар сабактар өтүлүп, кошумча билимдерге ээ болушту. Республикалык маанидеги музейлерди сактоодо, тарыхый баалуулуктарды сактоодо бул атайын ушундай семинарларга катышуу аркылуу гана биз мындай түшүнүктөрдү алып, анан келечектеги иштегенибизде колдонууга мүмкүнчүлүк алабыз да. Ушундай семинарларды уюштурган министрликке, өкмөтүбүзгө рахмат. Буга чейин мындай семинар болгон эмес эле, биринчи жолу катышып жатам. Бул сыяктуу байма-бай өтүп жаткан иш-чаралардын баарын Сулайман Тоо музей комплексинин жамааты 18 май эл аралык музейлер күнүнө карата уюштурууда. Эң соңку финалдык иш-чара майрам күнү уланат. Музейлердин эл аралык күнү дүйнөдө 1978 жылдан бери белгиленип келет. Сулайман Тоо археологиялык музей комплекси Ош шаарынын тарыхый бөлүгүнүн борборунда жайгашкан. 2009 жылы 26 июнда ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине касиеттүү тоо номинациясы боюнча киргизилген. Роза Ахматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.